Бүгін болып өткен окуялар, кабарлар жана жаңылыктар менен Күн кабар Ак кеме студиясында Атлет Аманкулов. Саламатсыздарбы? Бүгін 3 декабрда шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча Борбордук комиссиясына президенттикке талапкер Садыр Жапаровдун кол коюу барактары келип түштү. Тапшырылган кол тамгалардын саны 59998 төзөт. Бул тууралуу БШКнын басма сөз кызматы кабарлады. Кыргыз Республикасынын президентин жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамга ылайык талапкер шайлоочулардын 30 миңден кем эмес кол тамгасы менен колдоого алынууга тийиш. Тапшырылган кол тамгалардын саны 60 миңден ашпашы керектелет. БШКнын кол коюу барактарын кабыл алуу жана текшерүү боюнча жумушчу тобу кол тамгаларды 8 күндө текшерип өтөт. Аларды каттоо кызматтарынан кызматкерлерин жана сот экспертиза чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдардын эксперттерин тартуу менен коюлган колдорду текшеришет. Президенттикке талапкерлер кол коюу барактарын бүгүн 3 декабрда саат 23:59 чейин тапшырышы зарыл. Бүгін 3 декабрда саат 11:00 карата Борбордук шайлоо комиссиясынын атайын эсебине президенттикке талапкер 14 адам 1 миллион сом өлчөмүндөгү шайлоо күрөсүн которду. Алар Касьянов Аймен Абдыталипович, Төлөбаев Бабыржан Латиханович, Мадумаров Адахан Кимсанбаевич, Жапаров Садыр Нургожоевич, Жээнбеков Равышан Бабырбекович, Тагаев Рашид Бакирович, Абакеров Элдар Курманбекович, Байгуттиев Жеңишбек Сейитбекович, Абдылдаев Арстанбек Бейшеналиевич, Асанов Курсан Сатарович, Калмаматов Бактыбек Урозалиевич, Арстанбек Мыктыбек, Сегизбаев Абдилкеңешевич, Кочкоров Улукбек Тойчубаевич. Президенттикке талапкерлер шайлоо күрөсүн бүгүн 3 декабрда түнкү саат 12-ге чейин которушу зарыл. 1 килограмм еттен дөң басы 360 сом болсо, базарда 1 килограмм еттен басы 450-500 сом болуп жатат. Бул тууралуу кечээ 2 декабрда 1 радионун эфиринде Айыл чарба министри Тилек Токтогазиев билдирди. Анын айтымына караганда ортомчулар кандай гана учур болбосун жакшы киреше табышат. Токтогазиев Токмок шаарындагы мал базарга барып, соодагерлер менен жолугушканына дагы токтолуп кетти. Министрдин айтымында айрым фермерлер 200дөн 1000ге чейин бука багышат. Базарда 2-3 жаштагы букалар орточо 80 миң сом турат. Эгерде 80 миңде 1 миңге көбөйтсөк 80 миллион сом болот. Силер миллионерсиңер, эмне үчүн даттанып жатасыңар, деди Токтогазиев. Ал фермерлерге ассоциация же палата түзүүнү сунуштады. УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан кадастр мамлекеттик мекемесинин директору кармалды. Ал мыйзамсыз акча топтоону уюштурууга шектелүүдө деп билдирди УКМКнын басма сөз кызматынан. Коррупцияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан сотко чейинки өндүрүш ишинин алкагында жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттигинин алдындагы кадастр мамлекеттик мекемесинин аймактык башкармалыктарынын жетекчилеринин мыйзамсыз түрдө акча алынып келген коррупциялык схема аныкталды. Мыйзамсыз акча чогултууга кадастр мамлекеттик мекемесинин директору МАТнын тиешеси бар экендиги белгилүү болду. Чогулган материалдарга ылайык кечээ 2 декабрда Маматов Абдымуктар Темирбекович кармалып, УКМКнын абагына камакка алынып, терге уланууда. Ак кеме студиясынын алып баруучусу жана кабарчысы Аманкулов Атлет Абдилмуталипович 3 декабрь күнү Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынын төрагасынын колунан мамлекеттик тилге кошкон зор салымы эмгеги үчүн ардак грамота менен сыйланды. Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Кытай Эл Республикасынын Кыргыз өлкөсүндөгү ыйгарым укуктуу элчиси Ду Девенди кабыл алды. Бул тууралуу аталган мекеменин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык жолугушууда Кытай-Кыргыз кызматташтыгындагы актуалдуу суроолордун тегерегинде пикир алмашуу болду. Мындан тышкары Кыргыз өлкөсү менен Кытай Эл Республикасынын ортосунда жүк ташуунун көлөмүн көбөйтүү максатында Торугарт жана Эркештам өткөрүү пункттарынын толук кандуу иштеши боюнча маселелерди талкуулашты. Ысык көл облусунда кызмат адамына 250 миң сом пара сунуштап, аны берип жаткан адам кармалды. Бул тууралуу Финполдун басма сөз кызматынан билдиришти. 1 декабрда Ысык көл облусу Финполдун Ысык көл облусу боюнча кызматкерлери 250 миң сом өлчөмүндө пара берип жатканда кылмыш үстүнөн ТА деген жаран кармашты. ТА кылмыш иши боюнча маселени өзүнүн пайдасына чечүүгө аракет кылып, кызмат адамына ири өлчөмдөгү пара сунуш кылган деп билдиришти басма сөз кызматынан.
анан сотко чейинки өндүрүштүн материалдары жазык кодексинин 328 беренеси пара берүү боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Кармалган адам Каракол шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилип, сотко чейинки өндүрүш жүрүп жатат. Жалал-Абад шаарынын мэри болуп Эрнисбек Ормоков дайындалды. Бул тууралуу шаардык мэриядан кабарлашты. Бүгүн 3 декабрда өткөн шаардык кеңештин сессиясына 31 депутаттын 28 катышкан. Бардыгы бир добуштан Эрнисбек Ормоковдун талапкерлигин колдоду деп жазылат маалыматта. 39 жаштагы Эрнисбек Ормоков буга чейин шаардык кеңештин 3 чакырылышынын депутатта бир жолку төрагасы болгон. Эскерте кетсек, шаар башчылыгына 2 адам талапкерлигин койгон. Дагы бир талапкер Эрнест Зиядинов шайлоо күнүнө катышуудан баш тартып, арызын кайтарып алган. UFC уюмунун чемпиону орусиялык мушкер Хабиб Нурмагомедов Кыргыз өлкөсүнө 2021 жылдын март айында келет. Бул тууралуу мушкер өзү Москвада өткөн маалымат жыйында айтты. Бизде чет өлкөлөр менен түзгөн келишим көп. Март айында Бишкек шаарына барабыз, ал эми майда Ташкент шаарына барабыз, деди Нурмагомедов. Хабиб Нурмагомедов Кыргыз өлкөсүнө 2018 жылдын январь айында атасы Абдулманап Нурмагомедов менен чогуу келип кеткен. Бишкекте өткөн жолугушуудан кийин ал Кыргыз эли менен Дагестан элинин окшоштугу мырзалардын балбандыгына баа бергенин айткан эле. Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев Ош мамлекеттик университетине маркум Канабек Исаковдун ысымын ыйгарууну сунуштады. Эл өкүлү жакында эле Кыргыз билим берүү системасынын реформатору, чыган агартуучу, мыкты педагог, 10 миңдеген жаштардын сүйүктүү агайы мурдагы билим берүү министри Канабек Исаков түбөлүк жайга узаганын белгиледи. Ал ректор болуп турган маалында Ош мамлекеттик университетинин аз убакыттын ичинде жаңы деңгээлге чыгарып, Борбор Азиядагы эң мыкты окуу жайлардын катарына кошконун айтып өттү. Бүгүн 3 декабрда ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын эл аралык күнүнө карата вице-мэр Эмил Шадыханов шаардагы 12 көмөкчү мектебинин көзү азиз жана көрүүсү начар балдардын адистештирилген мектеп-интернатынын жана шаардын кыймыл таяныч тутумундагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды реабилитациялоо борборунун жетекчилерин кабыл алды. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, вице-мэр шаар мэри Таалайбек Сарыбашевдин атынан жетекчилерди майрамы менен токтоп, алардын жасап жаткан эмгеги чок экендигин баса белгилеп өттү. Иш чаранын жүрүшүндө вице-мэр жетекчилерге Ош шаарынын мэриясынын атынан 10 миң сомдон акчалай жардам берди. Ошондой эле Шадыханов мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар тарбияланган мектеп-интернат борборлордун жетекчилеринин маселе көйгөйлөрүн угуп, аларды чечүү боюнча тапшырмалар берилди дейт. Бизге катталыңыздар, жана жаңылыктардан биринчи болуп угуңуздар. Кийинки чыгарылышка чейин саламатта болуңуз.